Ражулун умруху 90 аман. 70ке кирген аксакал көзү ооруп, больницага барды. Врач карап көрүп туруп, зиярат кылып, операция кылыш керек экен, ооруңуз күч болбосо көрбөй каласыз, оору токтобойт деди. Оорудан кыйналган аксакал анда операция кылыңыз деди. بعد نجاح العملية حضر الدكتور إلى المريض. Операция ийгиликтүү бүткөндөн кийин врач жанакы көзүнөн операция болгон 90го чыккан абышкага келип, وأعطاه بعض الأدوية. Кээ бир дарыларын берди. Аксакал, үйгө барганда могу ичип жүрөсүз. وكتب له الخروج مع فاتورة المستشفى. Анан колуна чыкканга уруксат менен жанакы больницанын чегин берди. Мына акчаны төлөп коюп, кассага чыгып кете бериңиз, айыктыңыз деди. Жанакы чекти карап туруп аксакал, عندما نظر لها رجل بدأ في البكاء. Ыйлай баштады. Чекти карап туруп, квитанцияны карап туруп ыйлай баштады. بل из فقال له الطبيب. Ага врач карап туруп айтты: إذا كانت الفاتورة غالية السعر عليك، من الممكن أن أعمل لك تخفيف يناسبك. Аксакал, ыйлабаңыз. Эгер ушул акчаны төлөй албайм, көбүрөөк кымбат болуп кетиптир десеңиз, мүмкүнчүлүгүм бар, мен кызматымды албай койгонго, арзандатканга, бир аз түшүрүп бергенге мүмкүнчүлүк бар, ыйлабаңыз. Аксакал: ليس هذا ما يبكيني. Мени ыйлаткан нерсе мындагы сумма эмес, балким 90 ما يبكيني هو أن الله أعطاني نعمة البصر 90 عاما. Мени ыйлаткан нерсе Аллах Таала мага 90 жыл көз берди, 90 жыл көрүү берди. ولم يرسل لي فاتورة مقابل ذلك. Бир жолу квитанция жөнөтүп кое элек ушул күнгө чейин дейт. Эй, пендем, 90 жылдан бери көрүп аткан көздүн акчасын төлөп кой деп дейт. Аллахтын берген, 90 жылдан бери берген көз неаматына шүгүр кылып ыйладым дейт. كم أنت كريم يا الله على عبادك. О Роббим, сен пенделериңе кандай берешенсиң, кечиримдүүсүң. ولا ندرك النعمة إلا بعدما نفقدها. Аллахтын берген неаматтарын жоготкондон кийин гана баасын билет экенбиз.